Айо спорт клубунун жетекчиси машыктыруучусу Нурдин Дөнбаев жана дүйнө чемпионатынын эркин күрөш боюнча коло медалынын ээси Кенжебек Улуу Акбар. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Биздин спортчулар Кыргызстандын желегин желбиреткен биздин агаларыбыз. Кандайсыздар? Бизге кандай эмне жаңылыктар менен келип калдыңыздар? Бизге келгиче мен ойлоп атам, мындай кросс жүгүрүп келиштиби депчи. Чуркап келиштиби. Негизи биз 7-кабатта жайгашкандыкка байланыштуу баягы биздин коноктор лифт менен чыгат. Биздин бүгүнкү спортсмен байкелерибиз баягы лифт менен чуркап чыгып кичине. Тепкич менен чыктыбы дегенде ой кетип атат. Бизге спортсмендерге 7-этаж оңой эле нерсе, эчтеке эмес. Биздеги 70-нчи деле этажга чыгып кетесиздер. 70-нчи этажга деле бир буттап деле чыгып кетебиз. Эң сонун. Жакшы. Анан агай бул медалди жакында эле алып келдиңиздер. Кайсыл жерден алдыңыздар? Бул жеңге барганда кандай болду? Ошол ушул нерседен айтып өтсөңүздөр. Бул медаль мына жаштар арасында жаштар эмес эми чемпионат дүйнө жүзүнүн чемпионатында өспүрүм эме юниор деп коет. Ошолордун арасында Финляндияда Тампере шаарында өткөн чемпионатта ушу Кенжебек Улуу Акбар менин учениким ушу коло медалдын ээси болду. Бул Эң сонун. бул эң чоң жетишкендик деп ойлойбуз. Мындайча айтканда. Албетте, Кудай буйрса, Көп жылдан бери ушу кыргыз эли, кыргыз спортунда ушу эркин күрөш боюнча бир 15 жыл болуп калды го дейм, ушу кыргыз жигит эми жок, машыкканына 7 эле жыл болду. 7-нчи жыл болот да. 15 жылдан бери мына кайра ушу медаль келди да. 15 жыл ортодо разрыв болуп, медаль жок болуп калган. 15 жыл ушул эркин күрөш боюнча. Эркин күрөш боюнча эми азыр жаңы Акбарыбыз. Акбар инебиз Кудай буйрса эмки олимпиадада катышып алтын медаль алат деген бир эң сонун. Жакшы бир кылууну же жакшы бир кыялдар калданып коелу, Кыялдар кыялдар бул максатка жетилет дейт. Анан Нурдин байке айтсаңыз, баягы сиздин азыркы учурда канча окуучуңуз бар? Бизде айта кетсем, Аю холдингти билесиңер өзүңөр. Анын жетекчиси Кыргызстандагы эң чоң компаниялардын бири болуп эсептелет. Анын жетекчиси ээси дегенде Абдыкеримов Шаршембек байкебиз. Ушу бизди Сокулук шаарында айылында спорт клуб ачып берген. Ошо жаңы ачылганда ушу жерге келип өзүң спортту карап, ушу эркин күрөштү анан өнүктүрүп ушуну өзүң кара дегенде ачып беришкен. Ошодон бери мына уже күзүндө азыр жакында 7 жыл болот биздин ошо спорт клубубуздун ачылганына. Жана ошондой эле Исаев Тыныбек байкебиз ошо эки адам ушу байкелерибиз абдан чоң демөөрчү, бизди колдоп постоянно ар кандай эл аралык мелдештерге чыгарып, орусча айтканда спонсировать этип бизди абдан жакшы карашат да. Анан айта кетсем ошол бизде жалаң эле эркин күрөш эмес, бокс тармагы да бар, анан волейбол бар спорт клубубузда. Мына жакында Кудай буйрса бокстан Кобашев Нурлан деген жигитибиз дүйнөлүк чемпионатка кетет мына бир 2-3 күндөн кийин. Ошо жалгыз ошол Кыргызстандан бокс боюнча чоңдор арасында Азия чемпионатында жолдомо алып, коло медалдын ээси болуп, эми дүйнөлүк чемпионатка барат. Ошондой эле волейболубуз бар, жакшы командалар, Улар деген команда. Анан ушул эле Аю спорт клубунда канча спортсмен Канча спортчу машыгышат? Бизде эркин күрөш боюнча бир 100ге жакын жаш балдар бар, өспүрүмдөр. Эң биринчилерден болуп, ушу жаңы ачылгандан баштап ушу Акбар, ушу биринчи муундар ушулар, андан кийин дагы 2-3 адан кийинки муун, анан дагы таза жаштар бар, ушу 3 муун. Кудай буйрса ушул медалди алып келбедиңиздер жакында эле баягы дүйнө
чемпиондугунда анан бул дагы баягы олимпиадага болсо да жакынdoonун бир тепкичин басып өттүңүздөр. Албетте бул дүйнөдөн уже заявка деп берип атат да. Мына 20-жылы Токиодо, Японияда боло турган олимпиадага бул уже эң чоң заявка. Мен Кудай буйруса биздин максат ошол. Баягы спорттун эң өйдөңкү эмеси жетишкендиги бул олимпиаданын чемпиону болуш да максат. Мыкты. Анан Акбар мырза, келиңиз, сизге суроо узатайын. Ушул эркин күрөштү канча жашыңыздан баштап машыгып келесиз? Анан эмне себептен дагы ушул эркин күрөшкө кызык калгансыз? Мен эркин күрөшкө келгем 3-класстан баштап келгем. Ошондон бери 7 жыл болду. Ошондо азыр канча жаштасыз? Азыр 18-те. 18-тесиз. Болуп турган. Жаңы чыккан. Ооңуз экен. Анан баягы агай Эркин күрөшкө кандайча кызык калдыңыз анда? Ким алып келди эле сизге? Ким түрткү болгон? Бул жактан өзүм тең дос балдарым алып келген жактан. 1-2 жол бас салга кел деп, 1-2 жол көргөндө жагып калгам, ошентип келип баштадым. Анан ким билиптир ошол кезде ушул медалдардын баардыгын утуп келет, мыкты. Бир нерсе айта кетсем, Акбар өзү баягы тырышчаак, өзүнүн жанагы желаниясы менен баштаган, каалоосу менен ушу эркин күрөштү башында келген билмеген арык бала болчу. Мынтип карап көрсөң ушудан спортсмен деле чыкпайт, ушу күрөш борец деле чыкпайт деп ойлочук да башында. Эми катыша берсин деп ойлоп коесуң да. Өзүнө карап турсаң, жанагындай соревнованияларга чыкканда башында утулуп калат, ыйлайт, кайра тренировкага келип тырышып, калтырбайт тренировканы, ушундай жанагы упорно катышып, машыгып жүрүп, мына ушундай чоң жетишкендиктерге жетишип атат. Эң сонун Акбар ушул менен гана токтоп калбай, Кудай буйруса, Кыргыз элинде 2 олимпиадада тең 2 алтын медаль алып келгенге жетишти. Азыр жаш экен, дагы убактыңыз бар. Анан агай баягы балдарды бул баягы спортсмендерди таптоо, баягы гулюгатты таптоодон дагы аябай татаал нерсе турат да. Керек болсо суусунан бери, тамагынан бери контролдоп бересиз. Анан баягы сиз башында айтпаңыз, Акбарды баягы биринчи көрүп, анча деле баягы байкаган эмеспиз деп. Анан өзүңүз кандай баягы кантип байкайсыздар, кандай сапатка ээ болуш керек чыныгы спортчу? Чыныгы эми бул баягы биз жумушубуз ошо болгондон кийин баягы уже бизде жанагы чет мамлекетте мындай психолог өзүнчө иштейт, медицинасы, медиктери өзүнчө иштейт. Бизде баягы каражаттын жоктугунан, аздыгынан баягы ошо тренер 3 в 1 деген баардыгын бүт ошо эменин баарын аткарабыз да. Баягы эми тренировкадан эле байкалып калат. Өзү жанагы таланты бар балдар бул өзү эле иргелеп эле баягы чыгып калышат да. Баягы тренировка кылып атканда эле байкап көрөсүң, баягы шыгы бар өздөрүнүн. Жанагы тырышып баягы мен ушу жетем, ушу бир максат коюп алып иштеген балдар бар да. Албетте ошол жерден эле өздөрү эле чыгып калат. Анан жанагы көңүлү жок балдар бар, эми эптеп эле жанагы келип жүргөндөр, алар келип эле анан жок болуп кетет. Жок болуп кетишет. Анан жанагы ушу Акбарга окшогон дагы бизде клубда көп жакшы жигиттер бар дагычы. Алар дагы жетишкендиктер көп бизде абдан. Кудай буйруса эми ошо чыгат деген машыктырып жатасыздар, ниет жакшы. Анан өзүңүз канча жылдан бери машыктыруучу болуп келесиз? Сиз өзүңүз негизинен кайсыл спорттун чеберисиз? Көчөгүнү Нурдин Байкемди карап отурсам, эски кадрларда бар экен, жана Советтер Союзунун убагында телевизорлордо элечи эски кадрларда күрөшүп ошону көрөрмандар менен бөлүшүп кетпейсизби? Канча жыл болду, канча жашыңызда катыштыңыз эле? Мен өзүм ушу 2-класстан баштагам күрөшкө катышып. 20 жылдан ашык катыштым. Айта кетсем, мен баягы мактангандай болбойм. Эл жанагы мастер спортта международный класстан толтургам. Олимпиада, Сиднейде олимпиадага катышкам. Жаштар арасында айта кетсем, Акбар ушу среди молодежи деп коет да. Ошол мен да ушу коло медалдын ээси болгом. Акбар ошо мен деңгээлиме жетти. Конечно,
бул еще взрослый борьба деп коет баягы. Аяка еще жашы жете элек, аяктан күрөш керек. Анан биз айтып атпайбы, ачылга ушу тренерлик кесип менен ушу 7 жыл болду. Биринчи таптап чыккан тулпарыңыз экен дагы. Биринчи таптап чыккан тулпарлар ушулар. Дагы канча тулпарыңыз бар? Элге көрүнбөгөн сынында. Уже элге көрүнгөндөр деле бар бизде. Көрсөтпөй папестеп багып аткан. Папестеп багып алар уже Кыргызстандын жана эл аралык чемпионаттарын утуп жүргөн балдар бар көп. Анан баягы тамаша катары айтып кетсем, баягы спортто чоң жетишкендикке жетиш үчүн бир жана олимпиаданын чемпиону болуш үчүн бир кеминде бир 15 жыл керек да, мына эркин күрөш боюнча. Машыгыш керек ошо 15 жылдан кийин барып результаттар жана эмесин көрүп баштайсың. Результаттар чыгып баштайт. Анан биздики баягы мен досум, классташым Нусупов Нургазы экөөбүз ошо бир чогуу иштейбиз. Ушул айыл клубда, спорт клубубузда. Анан баягы башка тренерлер тамашалап айтып берет. Силер эмне кылып эле баягы ушу кыска мөөнөттүн ичинде Кыргызстан чемпионунун моундай жетишкендикке жетишип атасыңар деп. Силер мага вопрос берип берет, сен бирдеке эмне бересиң деп. Ушу бир эмең методуң бар, айтчы депчи. Мен тамашалап айтып коем. Мен бизде аю компания баягы. Бизде жанагы аю компаниясында билесиңер, номер 1 жанагы арак шарап чыгарат депчи. Тырнактан астында мен балдарыма 100 граммдан куюп турган гонять этем бүттү десем. Ай, тамашасы күчтүү да деп тамайм. Албетте баягы бура сүйлөгөн, күлгөнгө жакшы дейт. Тарс эткенден баарда тамаша кимди бирөө көрүп атат. Бирок албетте андай эмес. Андай эмес. Ынтыксыз күнүмдүк тренировканы калтырбай, ар бир мелочтарга иштеш керек да, жанагы. Күрөштүн да өзүнүн ыкмалары бар. Ошол бүт буларга туура түшүндүрүп, несине жеткирип, психологический настрой, бул спортта физиканы бериш керек, баягы сборлорду көбөйтүш керек. Ошонун аркасынан келип, баягы чоң жумуштун аркасынан келип, анан ушундай чемпиондор чыгып берет. Чемпион жетишкендиктер келет. Анан сиздерге дагы кандай азыр жалаң эле мырзалар менен машыгып жатасыздар да, кыздар барбы араңыздарда? Бизде кыздарда кабыл албайсыздарбы? Бизде кыздар жок, башында бир кичине кыздар келип башташкан. Кичине иштеп, бирок кыздар менен кичине кыйыныраак экен иштешчи. Анан жана азыр угуп атпайсыңарбы, бар интернет бир жерде баягы ушу дүйнөлүк чемпионатта биздин кыргыз кыздар Айсулуу азыр эле ушу Финляндияда болгон дүйнөнүн чемпиону болду. Айпери. Анан Мээрим деген кызыбыз коло медалдын ээси болуп келди. Бул абдан чоң жетишкендик. Бул биздин кыздар, негизи Кыргыздын кыздары бүт жагынан кыйын экен деп уже Сөзүңүзгө аралжагай, жана сиз башында айтпадыңызбы экен, биздин чемпион баласы көргөндө эми ушул жигиттен спортсмен деле чыкпайт болуш керек деп. Анан биз дагы жана сиз айткандарды беребиз да, анда залга барып калчубуз, кичинекей чабыз. Анан ошол кезде баягы Айсулууну айта кетпесек болбойт. Айсулуунун чынында мен ойлочу эмесмин, мынчалык деңгээлде спортсмен, мынчалык деңгээлде көтөрүлөт, жетет депчи. Айсулуу да чогуу тренировка кылып балдар менен жүрчү да, анан арадан эле 3-4 жыл жок болуп, баягы тобуз бүтүп, текмак болуп кеткенден эле уже 1-2 жылдан карасам эле уже дүйнөлүк чемпионаттарда күрөшүп жүрөт. Анан баягы кыргызда жакшы сөз бар го, бешиктеги баланын бек болоорун ким билет, карындагы баланын хан болоорун ким билет дегендей. Кудай буйрса бизде балбан жигиттер, кыздарыбыз учубуз кур эмес. Анан бул 2020 олимпиадага дагы буйрса жакшы даярдыктар бар. Дайындыктар эми дайындык абдан катуу. Азыр мына биздин мамлекетибиз мондай Шаки байке, Тын байке деп атпаймынбы. Ушундай байкелерибиз көп болсо, спортко жакшылап караса, жана демөөрчү болуп берген адамдар көп болсо, албетте олимпиадалык оюндарда биздин кыргызыбыздын желеги кимин ойнотобуз деген чыгып турган эме бар, ишенич бар.
Жакшы. Анан Акбар келиңиз сизге суроо узатайын. Негизинен эле көбүнчө апаларыбыз көп айтат эмес, бай спорттон алыс эле болчу, колуң кайрып аласың, анан бир жериңди катып ооруп аласың, анан кийин кандай болот деген кабатырланат да. Ооба, кулагың сынат, анан мойнуңду ооруп алдың, анан башың деген сыяктуу үйдөгүлөр кандай кандай колдоо көрсөтөт сизге? Өзгөчө. Башында каршы болушкан. Ооба, башында каршы болду эле. Албетте каршы болгон эми. Бир күн барганда жөн эле кой, барбай эле кой, бир жериң ортасың. Өзүң арыксың кичинекей. Ооба, өзүң арыксың. Сенден кандай күрөшчү чыгат дегендей. Барбай эле койду да, анан бир-эки жолу үйдөн жашырын чыгып барып жүрдүм, анан бир-эки жолу бир соревнованияга чыккандан уже место алгандан уже ушундан кийин анан ата-энем дагы Азыр унчукпайт. азыр трёнкага барбай калсаң урушат да. Барбай калдым. Калтырбады. Кечик Жакшы экен. Жакшы экен. Анан азыркы учурда баягы биздин көпчүлүк спортсмендерибиз баягы витамин жагынан баягы аксайып деп келишет да. Анан сиздер күрөшүп жүрган убакта Нурдин байке витамин деген бар беле же бул кийин эле чыктыбы? Эми витамин бар экен илгери эле. Айта кетсем, биз таң калчык да. Биздин витаминибиз баягы вес куб спортто билесиңер да. Көп вес кубасың дайынданып. Соревнование астында вес куб түшүп, анан биздин витамин баягы кыргыз өзүбүздүн укура эмебиз чучук. Баягы вес кубандай казы карта, ошо менен эле жүрчүк чын айткандачы. Көрсө илгери эле бул фармакологиядан абдан спортто чоң роль ойнойт экен. Адам чоң нагрузка алып тренировкада кайра восстановление болуш үчүн организмде экинчи тренировкага уже биз мисалы чоң спортсмендер күнүнө 2-3 тренировка кылабыз да. Мисалы бир эртең мененки катуу тренировка кылсаң, кечки тренировкага уже Чарчап каласың. Чарчап уже баягы полный отдача болуп калат да тренировка. Ошон үчүн жанагындай витаминдер абдан керек экен, сөзсүз түрдө керек экен. Баягы башка жанагы чет мамлекеттин спортсмендерин карасак илгерибиз. Вес куушат, веске түшөрдө өлөйүн деп келишет, эртесүнү карасаң тим эле Күчүндө. Күчүндө тим эле туйлап турушат да. Аны көрсө ошонун баары жанагы фармакология, витаминизация бүт керек экен албетте. Азыр эми мына биз деле эми акырындан да витаминизацияларды колдонуп баштадык. Бирок эми биздин азыркы колдонуп атканыбыз баягы чет мамлекеттер алар уже 10 жыл мурун колдонгон нерселерди биз эми баягы кайра эле келип баягы каражаттын аздыгынан байланыш себебинен ошондой болуп атат да биздечи. Биз да жакын арада эле ушул куттуу студиябызга бир спортсмен байкелерибизди чакырган элек, анан алар тамашалап күлүп калды да. Чет элдик спортчу болабыз, сумка менен витамин алып келсе, биз сумка кукси менен барып эле жеп келебиз деп. Кыргыздын жигиттеринин баягы канында бар күчтүүлүк, андай витамин деген нерсеге ишенбей эле коелу. Кымыз ичип дегендей, чучук казы карта жеп. Жок, эми ага витаминизация деген ишенбей коюш болбойт, ал действительно. Жок, биз өз каныбыздан күчтүүбүз. Каныбызда албетте бизде кыргыз деген бул негизи Бартан батыр эл дегенбиз. Илгертен баягы кыргыз деген атыбыз бар да. Анан баягы туулган жердин топурак алтын дегендей, кайсыл жердин кулуну болосуздар. Көпчүлүк баягы кыргыздар кичине жердешчилик элебиз го. Бул бул жерденкен деп талашып, көпчүлүктөр экрандын аркасында отурса керек. Мен Таласта төрөлүм. Мен кесиптешим жыргап калдым. Таласта ошо Бакай ата районунун Кең Арал деген айылында чоң ошо жакта. Сиз Бул өзүм Нарын облусунун Кесиптешим жыргап. Кара Суу айылында. Абашынын Кара Суу айылынан болосуз. Мыкты экен. Анан биздин убактыбыз да бир аз эле калды, соңуна келип калды. Анан кийин сизге мындай суроо өрүм келип жатат. Сиз азыр балдар менен иштешип, өспүрүмдөр менен иштешип жатпайсызбы? Анан коомчулуктагы балдарга кандай көз карашыңыз? Коомчулуктарга, жаштарга, коомчулуктагы өспүрүмдөргө көз карашыңыз кандай? Кандай кайрылуу болот эле? Эми айта кетсем, азыркы жаштарга баягы спорт менен көбүрөөк катышсын деп айтам. Баягы
спорт менен канчалык катышса көп ата энелер балдарын жеке кезинен спортко берсе биздин нациябыз здоровый нация болот деп коет го, ошондой болмок. Анан кийин жанагы тамеки чегүү, арак ичүү, наркотиктен алыс болот. Канчалык спортко көп катыштырып, ошол менин оюм. Ушу ата энелер көбүрөөк көңүл бурса ушу спортко берип, жакшы таза нациябыз тазарат деген ой. Эң сонун күчтүү, жакшы келечегибиз жакшы болот. Анан баягы сиз менен коштошкубуз келбей да, чынында кесиптеши. 1 саат. Негизинен айтат эмеспи, спортчуларды карап турсаң, аз сүйлөйт же кыска сүйлөп коет депчи, бирок сөздүн мааниси бар, тереңдиги бар. Канчалык мындай сүйлөгөн сайын ошол терегинде кандайдыр бир сыр жатат, сырда мурдада мындай суу сатпачу суу жатат десек болот экен. Эң сонун Нуржин байке бүгүн бизге баягы келип бергендигиңиз үчүн чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анан Акбар сага мен ишенем, Кудай буйрса келечекте Олимпиадада алтын медаль алып келгенде дагы ушул жерде сиздерди чакырып, ушул жерде алтын медальды мындай көрсөтүп мактанып отурабыз. Кудай буйрса. Ийгилик сиздерге дагы. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Анан жалпы телеканалдын атынан ыраазычылык билдиребиз. Иштериңиздерге ийгилик. Дагы көптөгөн тоолордун чокуларын багындыңыздар. Албетте, кыргыздын желеген желбирейт канан жүрөрүңүздөр деп айтмакчыбыз да, сиздер менен коштошобуз.